Дал ушул үйдүн бүтүшү канча сомго бүтөт деп ойлойсуздар? Оюңуздарды комментарийге жазып коесуздар, а бирок реальностун астыга айтып беребиз. Ассалому алейкум. Ушул үйдүн размери 11ге 9, фундаментине ошондо 300 000, дубалына 600 000, крышасына 200 000, жалпысынан 1 100 000 орто эсеп менен, быйылкы жылдын эсебинде. 1 100 000ге уста акылар ичинде ушундай үй тургузса болот экен, урматтуу көрүүчүлөр. Эми бул кандай дубалдан пайда болду, кантип курулду, сиздерге түшүндүрүп берели. Биринчи жолу көрүп атам мындай нерсеничи. Муну сынч блок деп коет экен. Муну өзүбүздүн жигиттер кылып атыптыр. Азыр мен ушул үйдүн ээси менен сиздерге кичине маалымат алып берем. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Эмне үчүн кирпич эмес, эмне үчүн пеноблок эмес, эмне үчүн ушул баягы пескоблок эмес, именно сынч блокту тандап алдыңыз? Биринчи жагы, биринчи очередте бышыктыгы боюнча ушуну тандадык, анан жылуулугу боюнча тандадык. Жазда салкын болот экен, кышта ысык. Бул өзү эмнеден жасалган нерсе бул? Күрүчтүн топонунан жасалат экен, күрүчтүн топону. Бул дагы тез болот окшойт, а? Тез болот экен усталар. Канча убакытта бүттү мына ушу эки этаж үй? 15 күндө бүтүрүштү усталар. 15 күндө бүтүрдү. Качан курулду бул, курулганына? 2 жыл болду. 2 жылдан бери ушундай турабы? Ооба, бул үстү деле жакында эле жабылды. Секин секин кылып атышсыз да биягын, а? Секин кылып. Мына караңыздар, 2 жылдан бери турат экен мына. Мына карасаңыздар, мындай сыртынан карасаң, ылайык эле окшош, бирок жанына келсең, боевой экен. Муну каяктан уктуңуз эле муну? Буну интернеттен угуп, барып көрүп, текшерип көрдүк, жакшы экен сапаты. Эзилип Жакшы. кетпейби экен мындай? Жок, жамгырда деле жатты, эч нерсе болгон жок. Эч нерсе болбоду, а? Башкаларга да сунуштайсызбы? Сунуштайбыз. Караңыздар, урматтуу көрүүчүлөр, бул жигиттер өзүбүздүн эле Кыргызстандын, кыргыздын жигиттери ушундай сынч блокту иштеп чыгарып атыптыр. Азыр алар менен дагы сиздерге маалымат алып берем. Эгерде үй курам дей турган болсоңуздар, бат бүтөт экен жана сапаттуу болот экен. Кышта жылуу, жайда салкын. Көрүңүз, байкаңыз. Баткен, Ош, Жалал Абад областтары боюнча алдын ала заказдарды аткарууга кызматыңыздарга даярбыз. Кененирээк маалымат алыш үчүн төмөнкү номерлерге байланышыңыздар.